Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, урматтуу биздин катталуучулар, амансыздарбы баарыңыздар? Ноокатка келип калдык, туугандар. Ноокатта Үсөн акада жакшы ат менен бир өспүрүмчү ат, өспүрүмдү ушинтип үйрөтүп аткан жеринен, туугандар, бир тартып көрсөтүп берели. Анда эмесе алдыда биз менен чогуу туруңуздар. Ушул жерде кашка ат чыгат, туугандар, ушул өспүрүм сатууга коюлуптур. Ушулардын маалыматын алалы. Үсөн ака, ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Кандайсың? Кең. Колуңузду кармап коеюн, а? Эл журт тынчпы? Тынч баары. Семьяң, бала чакаң? Баары аман, ака. Өзүңүз жүрөсүзбү? Россияга барып келипсиз, а? Ооба. Көптөгөн тайларды алып келипсиз, ака. Элдин кызматында. Элдин кызматында. Сатууга чыга турган ушул Экөө. экөө экен да, өспүрүм менен чоң ат. Мына атты мен көргөм, ака, а? Бриллиант, бриллиант. Бриллиант деген ат болчу. Бриллиант, ооба. Буну жакшы пулдарга келди, бербедиңиз окшойт, ака. Бербедим эми, кийин сатабыз. Өзбекстандан келип чабып да көрүштү окшойт. Көрүштү, ооба. Кандай баа беришти, ака? Охо. Жакшы эле баа берди, бирок эмнегедир насип эмес экен, сатылбады да. Насип эмес экен. Ооба. Мына. Өтө калың ат. Калың ат, бирок, а? Бунун жашы канча эле, ака? Жашы быйыл эми 6 болот да. 6 жаш. Ооба. Бул накта жанагындай чоң жыйынга чабыла турган аттардан да. Жыйынды аралайт, кудай кааласачы. Бриллиант. Үстүндө турабыз, эми сатсак деле турабыз да. Ооба десеңиз. Азыр бриллиантка келебиз, ака. Биринчи мына Ооба, кунан. кунан боюнча маалымат бериңизчи. Кунан, бул чистый кунан мына. Аха, тиштеринен бери көрсөтөлү, а? Мына аттын калыңдыгын караңыздар. Так. Балды, ака. Чистый кунан. Кайсы порода дагы? Бул дагы Россия. Россиядан келген. Өзүңүз алып келдиңизби же кандай? Жок, бул алганбыз. Анан я неме, бою бир 62, 63 чыгат. 62, 63 сантиметр. Каны кандай деп берилген, ака? Каны боло турган да, муну бирөө Европа деген. Европа деп коюшу да мүмкүн, а? Өң түсү дагы, баштары да окшош экен да. Ат менен үйрөтүп атабыз. А үйрөткөндө ушундай неме кылабы, ака? Мындайынан билинет. Урдуруп көрүп, а? Аттын защиталары кандай экенин көрүп, мына, достор. Бою бир 60 сантиметр. 63 чыгат. 63 сантиметр. 63, 62 чыгат. Ана кунан табында экен ана. Ооба. Жакшы багылыптыр, ака. Жакшы багылды эми. Секин үйрөтсө боло берет. Эми суук түшкөндө, азыр болбойт. Бул азыр минеле эле экен да. Менин эле жөн эле турат. Бирок колго жакшы. Колу путу сол. Колу буту со. Уба деген нерсе жок. Айып жок, а? Айып жок. Эми мындан карасаң, мойнун кара, аркасын кара. Баардык карчыктар бар жер келишкен. Келишкен. Улут жайында. Куйруктун Ооба. сору менен бөтүшүндөгү жоондугун бир көрүңүздөр. Мына башты карасаң, башты чоң. Така көрө элек. Така көрөлүк. Мына, достор, жакындатып коеюн. Бунун баасы канча, ака? Баасы жакын эле коебуз. 3000 доллар. 3000 доллар. А, жакшы, ака, жакшы. Коюп беребиз баасын. Дагы коюп бересиз. Ооба. Эми мына кунанды бир коюп туруп, байлап турбайлыбы, ака, а? Ооба. Байлап туруп атты көрсөтөлүчү. Бриллиант. Ойноп берет. Оо, колго барбай. Атты көрөбүз, достор. Атка маалымат беребиз сиздерге. Жерде кашка по кличке Бриллиант. Бриллиант деген ат. Ооба. Өзбекстандын балдары келип чабып көрүп, насип эмес экен. Үстүндө баа болуп туруп сатылган эмес. Былтыры дагы өзбекстандыктар баа кылган, сатылган эмес. Ат таза ат, күчтүү ат. Күчтүү атпы? Ооба. Бою канча чыгат, Үсөн ака? Бою 68 чыгат. 68. А, дагы бир кагыңчы. А, мында онтоп турат экен ат, достор. Жерде кашка. Бул деле азыр эми багууда да турабы, Үсөн ака? Багууда, бирок биз мындай эме кылып, Күндө бастырасызбы? күндө бастырып, каңкарып барабыз да. А, асырап, а? Быкыйтып эле. Мм. Бунун деле казыктарында айып жокпу, Үсөн ака? Жок, жанагы баягы ак туягында кичине катып калган мерчи бар, ал эч нерсе болбойт. Мына аркан как туяктабы? Ооба. Ол былтыр кышта деле эч нерсе болгон эмес. А так башка жагында сөз жок. Буруп коюңчу буроолорун. Бул жака. Мына, достор, бриллиант. Жерде кашка. Токтоп туруң. Жакшы, жакшы, жакшы. Чоң жыйынга чабыла турган атты, туугандар, сиздерге көргөзүп атабыз. Жооштугуна кандай баа бересиз, ака? Намыр өтө жоош. Өтө жоошпу? Ат болсо ушундай ат болот. Бою 1,68 сантиметр. 70 эле чыгат эми, 68. 68ине жооп берет экенсиз да? Жооп беребиз. Көкүрөктөрүн, омуроосун көрүңүздөр. Жегендери жакшыбы, ака? Өтө жакшы жеп. Өтө жакшы жейби? Жебесе мындай калың болбойт да. Ама калың ат экен. Узун да экен да, ака? Узун да, ооба. Бул бааланабы, Үсөн ака? Бааланат. Канча деп коесуз? Сыр болбосо. Быйыл эми жашоого, баардык нерсени жашоо шартына карап кое беребиз. Былтыры муну 15 миң, 16 миң деп атканбыз. 14кө бербегенсиз. Ооба, 14кө берген эмеспиз. Бирок эми быйылкы базарларга, ценаларга карап туруп коебуз да. Эл чыгарып аткан баага коесуз да эми, ака? Сураса деле сата беребиз. Баасын айт десең десе айта беребиз. Айтып кое бериң, ака, ушунча болуп калды. 11 миң доллар. 11 миң доллар, а? Жок, мен жооп берем аткачы. Жооп берем деш өзү кыйын нерсе го. Ооба, жооп берем деген сөзгө жооп бериш керек да, ака. Эртеге жооп бересиң деп турсаң эмне дейсиң мисалы? Туура айтасыз ал жагына да. Жейсиңби, жебейби? Киреби, кирбейби, жооп бересиң десе жооп бересиңби? 11 миң доллар деп койдуңуз, ака, а? Аз маз камы бар, ооба. Аз маз кеми бар. Ат болсо ушунчалык болот да. Ооба, ака. Чоң ат экен. Нары бир жетелеп коюңузчу. Арка жагын көрөлү. Туугандар, мына. Бриллиант. Чоң ат издегендер, Үсөн аканын номери экранга жаздым. Достор, көрүп, ноокатка келип, байланыша берсеңиздер болот. Ат кандай экен, комментарий жазабыз, туугандар. Үсөн ака, башка сөздөр барбы? Биздин боюбузда да 1,80ден өтөт. Сиздики да боюңуз чоң да. Мына салыштырып көрсөңүздөр болот, достор. Быйылкы жылкы сезондо баардык адамдарга жакшылык каалайбыз, тынччылык каалайбыз, соолорго береке. Жылкынын жылы болсун, улактар жакшы болсун. Кудай кааласа. Элде тынччылык болсун, токчулук болсун. Жакшы ниет кылып алган аттар күчтүү чыксын десеңиз. Сенин да ишиңе ийгилик. Рахмат, ака. Береке берсин баардыгыбыздын ишибизге. Айтканыңыз келсин. Сиздин дагы ишиңизге ийгилик. Күчтүү аттарды таптай бериңиз, Үсөн ака. Рахмат, Замир. Ийгилик болсун.